Бүгүнкү чыгарылышта Казакстандын 8 жүкташуучу унаасы Украинада калууга аргасыз, 49 унаа согуш аймагынан чыгып өлкөнү көздөй бет алды. Ата мекендик жүкташуучулар боюнча кабарчыбыздын материалында. 100% санариптештирүү. Казакстанда жакынкы 2 жылда айыл чарба жерлерин толук санариптештирүү көздөлүүдө. Бул өлкөнүн кирешесин көбөйтөбү? Алдыда айтып беребиз. Мукагали дүйнөлүк кино аянтчада. Чыныгы акын тууралуу тасма Индиядагы эл аралык кинофестивалда көрүүчүлөрдүн назарына сунушталат. Казакстандык менчик ээлерине таандык 57 жүк ташуучу унаанын 49-у Украинадан чыгарылды. Ошентип республикада ата мекендик 8 жүк ташуучу унаа калды. Бул тууралуу индустрия жана инфраструктураны өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Мындан тышкары Украинанын жарандарына тиешелүү 1457 жүк ташуучу вагон турат. Аларды башка багыттарга жиберүү боюнча иштер жүрүп жатат. Эл аралык жүк ташууда пайда болгон маселелерге ыкчам чара көрүү максатында тиешелүү министрлик Казакстан темир жолу улуттук компаниясы тарабынан өлкөнүн деңиз портторуна жакын жерде ишеним телефондору ачылды. Учурда кызыктар тараптар менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Казакстан евро биримдиктен Борбор Азиядагы эң ири соода өнөктөшү. 2021 жылы тараптардын өз ара соода көлөмү өткөн жылга салыштырмалуу 3/1 өстү. Европа биримдиги өз кезегинде өлкөнүн эң ири инвестициялык жана соода өнөктөшү бойдон кала берет. Бул тууралуу Еврокомиссиянын соода боюнча башкы дирекциясынын жакынкы чыгыш Түркия, Орусия жана Борбор Азия департаментинин башчысынын орун басары Тимо Хаммерин Брюссельде өткөн Казакстан Европа биримдиги кызматташтык комитетинин 5-чи жыйынынын жыйынтыгында билдирди. Хамерендин айтымында тараптар кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык келишиминин соода бөлүмүн ишке ашыруу жолдорун талкуулашты. Делегациялар Казакстандын евро биримдикке экспортунун тизмесин кеңейтүү, ошондой эле аймактагы учурдагы саясий кырдаалда транзиттик сооданы жеңилдетүү боюнча пикир алмашышты. Issues like technical barriers to trade, phytosanitary standards. Биз соодадагы техникалык тоскоолдуктарды, фитосанитардык стандарттарды, сооданы жеңилдетүү, бизнес жана өнүмдү маркировкалоого тоскоолдуктарды алып салуу жана башка көптөгөн техникалык маселелерди талкууладык. Биз ошондой эле аймактык байланыш, аймактык соода жана аны жеңилдетүү маселелерин ортого салдык. Аймакта транзиттик соода абдан көп. Албетте, бизди азыркы саясий кырдаал тынчсыздандырат. Анткени бул транспорт маселесине таасирин тийгизет. Андыктан мындай көйгөйлөрдү болтурбоо жолдорун талкууладык. Көп тараптуу форматта биз дүйнөлүк соода уюмунда кызматташтыгыбызга токтолдук. Бул жерде быйыл Казакстан маанилүү роль ойнойт. Муну менен катар алдыда боло турган ДСОнун министрлер конференциясын өткөрөт. Биз бул жаатта кантип кызматташууга боло тургандыгын талкууладык. We discussed how we can prepare that well and in which areas we can cooperate also in the WTO context. Казакстандык америкалык мамилелерге 30 жыл, 3-түн айындагы окуялар жана келечекке жол. Дал ушундай тема менен Америка Кошмо Штаттарынын алдыңкы талдоочулук борборлорунун бири болгон Атлантикалык кеңеш аянтчасында панелдик темада талкуу болду. Жыйында 3-түн айындагы окуялардан кийин Казакстандагы саясий жана экономикалык реформалар менен эки өлкөнүн кеңейтилген стратегиялык өнөктөштүгүн мындан ары өнүктүрүүнүн маанилүүлүгү талкууланды. Катышуучулар Казакстандын глобалдык стабилдүүлүккө жана коопсуздукка кошкон зор салымын белгилешти. Ал эми Казакстандын элчиси жыйындын катышуучуларына 3-түн айында болгон окуянын түпкү себептерин жоюу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди. Атлантикалык кеңештин серепчилери Казакстан менен АКШнын ортосундагы өнөктөштүктүн бекемделишине ишенимин билдиришти. Казакстанда айыл чарба жерлерин санариптештирүү тездетилет. Бул тууралуу Сенатта айыл чарба министринин орун басары Баглан Бекбаев билдирди. Анын айтымында учурда санариптештирүү үчүн агроөнөржай комплекси жерлеринин 39% санариптештирилди. Казакстан Космос Сапары улуттук компаниясы менен биргеликте иш алып баруунун жыйынтыгында калган 61% жер тилкесин пландалган 5 жылда эмес 2 жылда өздөштүрүү көздөлгөн, деди вице-министр. Жерди аралыктан изилдөө аркылуу 8,3 миллион гектарга жакын пайдаланылбаган участок аныкталып, 2,6 миллион гектар жайыт мамлекеттин менчигине кайтарылды.
Мемлекет башчысы Касым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халық бірлігі және жүйелі реформалар. Мемлекет башчысы Касым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ұлттық биримдік және системалық реформалар өлкенің гүлді өнігішінің бекем негізі болған Қазақстан еліне қайрылысында ал санариптештіруіні космостық мониторингті және дистанциялық зондтоны кеңірек қолдануға шақырды. Айыл чарбасын санариптештіруінің негізгі міндеті өндіріштің өздік нарқын төмендету, анын сапатын жоғарылату және коррупцияның алдын алу. Бұл жатта санариптік технологияларды кіргізу Зүйді дүйнөлік тәжірибаны қолдону арқылы олытты экономикалық эффективдүлікі жетіші. Жаңы технологиялар айыл чарба тармағын өзгөрді, жаңы мүмкіншіліктерді ачары талашсыз. Экономиканың өзегі олған агробизнесті санариптештіру арқылы өлкөнің кирешесін көбөйту маанилүү милдет. Ел табысын еселей түсу маңызды міндет. Қазақстанда коронавирус жоқтыру көрсеткішінің біраз көбейгені байқалды. Ақырғы соткада 119 адамдан коронавирус анықталды. Бейтаптардың ең көп саны Алматыда қатталған. Мында 33 бейтап. Түні Қазақстан облысында 19 адам, Қостанай облысында 11 адамдан қауіпті елдет расталды. Пандемия басталғаннан бері өлкеде коронавирусты жоқтырғандардың жалпы саны 1 304 000-ден ашты. Учурда 12 000-ге жақын адам коронавирус инфекциясына қарсы дарыланып жатат. Алардың 1 124-тен ашығы ауруханада. Вакцинаның 2 компоненті менен 9 млн 52 000-ден ашық қазақстандық емдеуден өтті. 2 млн 906 000 қазақстандық ревакцинация жасатты. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Европада коронавирустун Дельта Крон штаммы пайда болгонун тастыктады. Бул штамды кипрлик окумуштуулар үйүштүн айынын башында аныкташкан. Эл аралык мекеменин өзгөчө кырдаалдар департаментинин техникалык тобунун жетекчиси Мария Ван Керхове белгилегендей, жаңы гибрид Дельта жана Омикрондун айкалышынан пайда болгон. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму секвенирлөө учурунда үлгүнүн булганышынан келип чыккан ката болушу мүмкүн деген болжолду жокко чыгарбайт. Бирок бүгүнкү күндө Дельта Крон Францияда, Нидерландыда жана Данияда катталды. Тайланд коронавирусту эндемиялык илдет деп жарыялоону мерчемдеп жатат. Өлкөнүн тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча расмий билдирүү ушул жылдын тек айына пландаштырылган. Министрлик коронавирустун эндемиялык илдетке өтүүсүнүн 4 баскычы аныкталганын белгиледи. Азыр өлкө 1-чи этапта турат. Ал жалган уран айынан чың уран айына чейин созулат. Экинчиси чың урандан буга айына чейин созулат. Ал эми 3-чү этапта коронавирустук инфекциянын деңгээлинин төмөндөшү күтүлүүдө. Бул мезгил буга айынын аягынан кулжа тек айына чейин созулат. Акыркы постпандемия мезгили тек айынын биринен башталат. Тайландтын саламаттык сактоо министрлиги эгер вирустан каза болгондордун саны 1000 адамга бирден аз болгондо гана инфекция эндемиялык деп эсептелерин билдирди. Борбор калада жайгашкан бул тыюу цехинин иштеп жатканына 2 жылдан ашты. Бул жакта улуттук стилдеги кийимдер, медициналык халаттар, беткаптар тигилет. Ошондой эле кызга сеп, төшөнчүлөр жана уникалдуу буюмдар жасалат. Ал эми эң кызыгы жумушчулардын баары цехтин ээси Алида Оторбаева сыяктуу көп балалуу энелер. Алтын алка ээси жолдошу экөө 9 баланы багып тарбиялап келишет. Ага карабастан тыюу цехинде көп убактысын өткөрүп, кесибин өнүктүрүп, башка кыз келиндерге тигүүчүлүк өнөрүн үйрөтүүгө жардам берип келет. Айта кетсек, Ишкер Алида Оторбаева бизнес баштоо программасынын алкагында окуп, чакан ишкана ачууга жетишкен. Сейчас у меня работы много, сейчас в данный момент супруг сидит с ребенком, пока вот старшие дети со школы приедут, он идет после обеда, да. Азыр жумушум көп. Чоң балдарым мектептен келгенче жолдошум бала менен отурат. Түштөн кийин жумушка кетет. Биз ушундай иштейбиз. Мен атайын курстан өтүп 200 айлык эсептик көрсөткүчтөгү грант утуп алдым. Станок алдым. Анан кийин 5 миллиондук грантка арыз бердим. Ага да макулдук берилди. Ошол акчага станокторду жүн тытуучу машина сатып алдым. Станок. Купила машинки. Купила ещё я сэкономила, купила ваточесальный станок. Келечекте Алида Оторбаева өз өндүрүшүн кеңейтүүнү көздөп жатат. Анткени бул башка көп балалуу энелерге жаңы кесип үйрөнүүгө, ошондой эле жеке бизнесин түзүүгө жардам берет. Мы для своих детей должны делать, создавать всё сами. Балдарыбыз үчүн баарын жасашыбыз керек. Өзүбүздүн колубуз менен жасап, үлгү болушубуз керек. Балдарыбыздын келечегин короо биздин милдет. Мен көп балалуу үй бүлөдөн болом. 7 бир тууганбыз. Мен 1 жашка чыкканда атам каза болгон экен.
Ошого карабастан апам жумушка эрте кетип тынымсыз иштеди. Азыр апам 80 жашта. Ал өмүр бою эсепчи болуп иштеди. Мамлекеттен эч нерсе сураган эмес. Жалпысынан алганда биз аял заты ар тараптуу болушубуз керек. Эч ким эч кимге милдеттүү эмес. Эч ким эч кимге карыз эмес деген принцип менен жашайм. Ну, такого нету, что кто-то кому-то обязан. Я сама такой вот не люблю. Марина Елжасова цехтин жумушчуларынын бири. Анын айтымында тигүүчүлүктү жакында эле баштаган. Бүгүнкү күндө Маринанын жөнөкөй хоббиси сүйүктүү жана ийгиликтүү кесипке айланган. Самый младший ребенок как родился после одного года. Кичүү балам төрөлүп бир жашка толгон кезде кесибим боюнча иштей албасымды түшүндүм. Анткени кесибим инженер куруучу эле. Ошондон баштап тигүүчүлүккө көбүрөөк көңүл бура баштадым. Алгач кичинекей станок сатып алып, акырындап тигүүчүлүк менен алектенип, ишимди алдыга жылдыра баштадым. Ар бир аял өз иши менен алектенсе, жан дүйнөсүнө жакын нерсени жасаса, ага мамлекеттен эч нерсе керек эмес. Государство ни о чем не будет нуждаться. Алида Оторбаеванын айтымында бактылуу өмүр сүрүүгө ишкердикке арналган атайын курстар, эмгекчилдик, чынчылдык жана пайда табууга деген умтулуу жол көрсөткөн. Айта кетсек, бүгүнкү күндө көп балалуу энелердин колунан жасалган кооз буюмдарга Борбор калаадан эле эмес, коңшу шаарлардан да буйрутмалар түшүп жатат. Жүз жыл мурунку араба Түркестан аймагындагы Арыс дарыясынан бир кылым мурун жасалган араба табылды. Эки дөңгөлөгү гана сакталган араба көп жылдар бою суунун астында жаткан. Ажымукан атындагы облустук музейдин адистери аны баалуу экспонат катарына кошушкан. Адистер металл тетиктерине жана кураштыруу технологиясына жараша 1920-1940 жылдары колдонулган деп эсептешет. Учурда экспонатты калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Изилдөө иштери башталды. Алдагы убакта Билікті маман алдыдагы вакытта отурар музейине кат жолдоп квалификациялуу адистер реставраторлор менен кеңешебиз. Биз кайра оңдоонун үстүндө иштөөгө ниеттенип жатабыз. Жумуш аткарарыбыздын максатыбыз алда. Белгилей кетсек, буга чейин жакын жерден кумура жана турмуштук идиш аяктар табылган. Бардык археологиялык экспонаттар жергиликтүү Ишан Базар мечит музейинде сакталып турат. Койдун жүнүнөн жасалган көркөм чыгарма. Маңгыстау облусунун айылдарынын биринде жүндөн сүрөт салган ийрим бар. Бул жерде мугалим Чынар Ралиева жүн акварели техникасы менен сүрөт тартуунун ыкмаларын үйрөтөт. Чевер кол өнөрчүлүктөн кылымдар бою өзгөрбөй келген байыркы салттарын кайра жандандырат. Азыр менин жасап жаткан жумушум ошо кесе кап. Мен азыр кесе кап жасап жатам. Иштин бүтүшүнө өтө аз калды. Аны ата бабаларыбыз көчүп конгондо колдонушкан. Бул капкак идиштер сынып калбашы үчүн атайын пиалага арналган. 2-3 күндө бүтүрөм деп ойлойм. Андан кийин буюмдарды колго алууну ниеттенип жатам. Будан кийинки казактын ошол ыдыстарына башка да жасайм. Технология чеберинин айтымында учурда 20-15 окуучу кыз барат. Өспүрүмдөр буга чейин сүрөт искусствосунун бир нече жанрында 25-тен ашык живописьте жаратышкан. Бирок бир полотно жасалышы үчүн көп убакыт талап кылынат. Анткени миңдеген түрдүү түстөр жиптер менен бири-бирине кабат-кабат болуп жайгашат. Мунун аркасында 3 өлчөмдүү эффекттер жана көлөкөлөр пайда болот. Мындай боектор менен жасалган кездемеге жетүү оңой эмес. Неге ошо жүннен башкача бир басып буларды өтпөсөк те кыргак жүн басууда эмне бир эрекше койдун жүнүнөн жаңы нерсе жаратууга эмне болбосун деген суроо койдум. Соңунда жүн акварелине токтолдум. Мындай өзгөчө техника азыр унутта калды. Аны биздин аймакта эч ким колдонбойт. Окуучуларыма жүндөн жасалган акварель жагат. Алар натюрморттордо гүл пейзаждарын жаратышат. Чыгармалардагы эң популярдуу жанр деңиз жанры. Анткени биздин аймак Каспийдин жээгинде жайгашкан. Мы дамыт сондуктан жумуш жасоо аркылы дамытуучулугу ары карай беки берсин деп. Казакстандык режиссер Болат Калымбетовтун Мукагали көркөм тасмасы Индияда өтүп жаткан 26-нчы эл аралык кинофестивалдын дүйнөлүк кино бөлүмүндө көрсөтүлөт. Салттуу иш-чара Индиянын Керала штатында Жалган Куран айынын 18-25 күндөр аралыгында өтөт. Бул тууралуу Казакфильмдин басма сөз кызматы билдирди. Белгилей кетсек, Мукагали чыгармасында аты алыска тараган легендарлуу казак акынынын өмүрүнүн акыркы жылдары баяндалат. Тасманын дүйнөлүк бет ачары 25-нчы Таллин кинофестивалында өттү. Атүгүл аталган тасма кино
фестивальда қалыстар тоуынын атайын сыйлығына ие болгон. Биографиялык драма 2021 жылдын 9 айында казак көрүүчүлөрүнүн көңүлүн өзүнө бурган. Белгилей кетсек, Индиялык кинофестивалдын программасына Берлин жана Кан форумдарынын сыйлыктарына ие болгон тасмалар, ошондой эле башка абройлуу эл аралык киносыйлыктардын лауреаттары кирди. Иш-чарада дүйнөнүн 180 тасмасы көрсөтүлөт.